Ошондо только доступ Инстаграм элеби же WhatsApp дагы барбы? WhatsApp да бар. Эмне болду эле? 2 күн алдын Дамир байке түн жарым, 2:30да мага чалган экен да. Эмнеге чалды, ошону сурап коеюн дедим эле. Так, саат канчада дейт? 2:30да. Качан чалыптыр? 2-3 күн алдын, түнкү 2:30да. Мен анда уктап аткам, эртең менен турсам, пропущенный келиптир да. Кайра эмнеге чалдың деп сурадыңбы же сураган жоксуңбу? Сураган жокмун ошол. Азыр сурап атат, азыр жооп берип койсун. Жазды, жазды деп атса, ошол эсиме келип кетти. Анан экөөндө тең бири бирине связь бар болсо, один ай ошону көрдүбү деп сурагам го. Эмнеге чалдыңыз эле? Ал звонокту мен да билбейт экенмин. Айдын чалып коюптурбу? Кандайча билбейт экен? Телефон сиздики болсо, номер Телефон сиздики может болсо. ошол моментте досторумда болушу мүмкүн, реально айтам. Потому что я не знаю. Эме да, эме. Жок, бул жагы окшошобу, окшошпойбу, эми ал өзүңөрдүн Дамир. ишиңер, ишенесиңер, ишенбейсиңер, бирок самый главный меники окшошот. Эме, Албетте, тамаша. Биякта. Бирок мен чындыгында билбейм, ага саат, тем более 2де кимге чалат? Дамир, Дамир, биякта бир совпадение болуп атат да. Ошо түнкү саат 2де деп атпайсыңбы, ошо биякта бирөө сени бир ночной клубда саат ошо түнкү 1деби 2ге жакын көрүптүр да, бир кыз менен. Эме. Кыз менен. Бир кыз менен ночной клубтан, түнкү клубтан көрүптүр. А, жакшы анда. Эме, түндө эмнеге чалат билбейм, бирок Ширин деле өзү мурдакы эфирде «Мен жеткизип коесуң, мен жеткизип коесуңбу?» деп өзү ушинтип эметип атканын байкап калгам да анан кийин. Ал жерде один ай мен жеткизип коесуңбу деген жокмун. Биз катышуучулар менен Тажыгүл эже жана Нурлан бизди жеткизип коймок да, бирок менин толук адресиме жеткизбей эле жолдон таштап коюшмак Нурландар. Дамир байке мага өзү келип, «Каякта жашап атасың, жеткизип коеюнбу?» дегенден, а то мен өзүмөн өзүм барып Дамирден сурабайм «Мени жеткизип коесуң» деп, буга чейин да сураган эмесмин. Өзү келген, менин үйүм узак болгон үчүн, анда как раз Тажыгүл эже дагы жетиш керек болчу, «Экөөбүздү жеткизип кой» дегем, и ошондон жеткизип койгон. Мен ошо до этого кандай ситуация болгон экенин билбейм, бирок мен өз көзүм менен көрүшүм боюнча Тажыгүл ушинтип айтканынан, «Жок, биз азыр бир жака кетип атканбыз» десе, Тажыгүл макул деп эле унчукпай калды да. Анан сен болсо «Дамир байке, сиз жеткизип коем дебедиңиз беле, жеткизесизби?» деп. Жок, өзү айтып атпайбы «Жеткиземин» деп. Сөз Ну, таштадым мага го. деле кандай сөз таш? Ушул тууралуу дагы дезинформациялар болуп атат, билбейм, булар өтө монтажербу, өзүм деле шок болуп кеттим. Жок, ошо «Мен жеткизип коем» деп биринчи өзүңүз демилге кылганыңыз туурабы, чынбы? Жок, себеби мен ошол жака кетип аткам, анан по пути ошол Тажыгүлдү жумуштар менен ошол жака бараткам. Анан ошого чогуу ким кайсыл жерде жашап атат деп могулардан деле сурагам, Тажыгүл, силерден деле, баарынан сурап чыктым, чтобы машина жок, машинасы жокторду.